Бұл суының қасиеті іссе ашқазан бауырды тазалайды. Түссе муындарды, муындарға да эми муну бир эле түшкөн түшүп айгайын деген мындай ойдо жок. Мунун өзүнүн технологиясы бар. Түшүп, түшүп атканда суудан ичиш керек. Бисмилляхир-рахманир-рахимди айтып, анан түшүп бүткөндөн кийин жылуу жарым саат жатып укташ керек. Нерв успокоить этип жылууланып жатыш керек. Анан сөөккө чейин ысыйт. Сөөккө чейин ысыгандан кийин ден соолукка бир таасирин берип атат го жарыктык.